Помидор башка өсүмдүк түрлөрүнө салыштырмалуу кыйла кирешелүү болуп саналат. Жарык менен жылуулукка болгон талабы өтө жогору. Кара топурактуу, кум кайрак жерлерде жакшы өсөт. Помидордун сорттору эки топко бөлүнөт. Бири детерминанттык, кыска бойлуу келип ачык жерде жайылып өсүрүүгө ылайык болсо, экинчиси индетерминанттык, бийик өсүп, көтөрүп байлоого же күнөсканаларда өсүрүүгө ылайык. Бул фильмде томаттын эки түрүн тең, Кыргызстандын шартында кантип өсүрүү керектигин айтып беребиз. Кыргызстанда помидордун Rio Grande, Буран, эртетүүчү сортторунан Саддин, Ладжайн деген үрөндөрү жеткиликтүү. Үрөндү тасыкталган агродүкөндөрдөн же үрөн чарбаларынан алыңыз. Үрөндөрдү парниктерде өстүрүү үчүн топуракты даярдап алуу керек. Ал үчүн 40% тала топурагы, 30% стерилизацияланган кык чириндиси, 10% кум, 20% өсүмдүк калдыгынын чириндиси керек. Көчөттөрдү эки жол менен өстүрөбүз. Биринчиси үрөндү топуракка түз сөбүү жолу менен болсо, экинчиси пикировка жолу менен. Тактап айтканда, ар бир үрөндү стакандарда өстүрүү. Пикировка жолу менен өстүрүлгөн көчөттүн артыкчылыгы, түшүм алуу мөөнөтүн 10-15 күнгө чейин эртелете аласыз. Помидор өстүрүүдө жерди которуштуруу айда өтө маанилүү. Мурунку жылы баклажан, тамеки, калемпир, картошка келген жерге эгүү сунушталбайт. Анткени алардын илдеттери жана зыянкечтери бирдей болгондуктан өсүмдүк ооруга чалдыгышы мүмкүн. Андыктан помидорду дан эгиндеринен, чанакты өсүмдүктөр, көп жылдык чөптөрдөн кийин же капуста, жүгөрүдөн кийин эгүү натыйжалуу болуп саналат. Помидор өстүрүүчү талааны көзүмдөө даярдайбыз. Жаз алды менен топуракты майдалап, культивациядан өткөрүп, жерди тегиздеп, жүөктөр салынат. Жүөктөр катаржы кең формада болот. Тактап айтканда, жайылып өсчү помидор үчүн жүөктөрдүн аралыгы 70-70 см. Жүөктөрдүн катар аралыгын 40 см кылып отургуза турган болсок, 10 сутукка орточо 3500 детерминанттык томаттын көчөтү керектелет. Кең жүөктөрдө же детерминанттык помидорлор үчүн мөмөсүн чиритип албоого, мульчалоо ыкмасын колдонуңуз. Ал үчүн сабактардын алдына кадимки саман салып чыксак болот. Ал эми бийик өсчү көтөрүп байлоого ылайыкталган помидорлор үчүн кең жөөктөр 60-120 см аралыкта салынат. Кең жөөктүн чуңкурчасына эки катар көчөт 60 см аралыкта тигилет. Катар аралыгы 35 см. Бул ыкмада 10 сотукка орточо 3000 индетерминанттык көчөт туура келет. Өсүрүүнүн мындай ыкмасы үчүн шпалерге көтөрүп байлоо ыкмасын колдонобуз. Топурак 10-12 градус жылыгандан тарта. Күн ысып кеткиче көчөттөрдү канчалык тез отургузсак ошончолук жакшы. Толуккандуу өсүү үчүн оптималдуу температура 20-25 градусту түзүүсү керек. Бул помидор күнгө эккенде жөөктө мындай салгандан кийин түркүн күн тарапка эгиш керек. Мына салкын жагы салкын болду, эрте менен күндү жебей калат помидор начар. Жердин асылдуулугу үчүн органикалык жер семирткичтерди беребиз. 10 сотукка 3-4 тонна кык берсек болот. Көчөттөрдү отургузуунун алдында 10 сотукка 30 кг диамофосканы беребиз. Же болбосо альтернатива катары эрте жазда айда алдында амофоздун 20 кг 10 сотукка беребиз. Ошондой эле калий хлоридинин 25 кг берсек болот. Ал эми өсүү мезгилинде азоттук азык катары 40 кг аммиак селитрасы же 32 кг мочевинаны 3-4 бөлүп берсек болот. Селитра төмөндөгүчө берилет. 10 кг селитра гүлдөр алдында, 15 кг мөмө байлай баштаганда, 10 кг биринчи түшүм жыйноодон кийин, дагы 5 кг экинчи түшүм жыйноодон кийин бергениңиз туура. Жалбырак ачык жашыл болсо азоттун жетишсиздигинин белгиси. Азоттун жетишсиздиги помидордун өсүүсүн начарлатып, түшүмдүүлүктүн азайышына алып келет. Ошондой эле ашык өлчөмдө азотту берсеңиз мөмө начар сакталат. Мөмөдө нитрат көбөйүп, адамдын ден соолугуна зыян алып келиши мүмкүн. Помидордун сабагы жана жалбырагы сууну көп буулангандыктан помидордун сууга болгон талабы жогору. Нымдуулук туура сакталган учурда мөмө тезирээк бышып жетилип, чоң болуп, түшүмдүүлүгү артат. Ошондой эле ашыкча нымдуулук тамыр илдеттерин пайда кылып жибериши мүмкүн. Томат өстүрүүдө топурактын оптималдуу нымдуулугу 70% болушу керек. Түштүктө томатты тез-тез сугаруу керек. Томат жетилгенге чейин 8-12 күндө бир сугарабыз. Мөмө түйүп жатканда 5-6 күндө бир сугарылат. Талаада ото чөптүн көбөйүшү, нымдуулукту, ошондой эле керектүү азыктарды жетишсиз кылып, ар кандай оорулардын таралышына жол ачат. Ото чөптөргө каршы помидорду эгүүдөн мурун гезагарттын 250-300 мл 30 литр суу менен чачабыз. Жестомп гербицитинин 400-500 мл 30 литр суу менен 10 сотикке чачсак туура болот. Эгерде өсүү мезгилинде ото чөптөр пайда болсо, бир ирет отого каршы кетмен салып, топуракты түбүнө чогултуп, түптө сунушталат.
Көчөттү килгенден кийин эртерек түшүм алууга жана чоң мөмө алуу үчүн ар кандай ыкмалар колдонулат. Ал үчүн төмөн жагынан тарта өзөк бутагы менен жалбырак ортосунан чыккан 4 гүлдөөчү сабактарын алып салабыз. Кийинчерээк өсүү точкасын кесип салсак, өсүмдүк азык заттары менен жетиштүү түрдө камсыз болуп, түшүм берүүсү жакшырат. Помидордо бир канча илдеттер жана зыянкечтер бар. Көбүнчө оорулар инфекциялуу инвентарлар же оорулуу өсүмдүктү кармаган колдор аркылуу жугат. Ошондой эле агротехникалык иштерден, көчөттөрдү мөөнөтүнөн эрте отургузуу, сугарууну туура эмес жүргүзүү жана ото чөптөрдөн улам пайда болушу мүмкүн. Кыргызстанда помидордо кездешүү негизги илдеттер болуп: фитофтороз, альтернариоз, чоку чириги, мозаика. Фитофтороз жана альтернариоз грибоктук илдеттер. Буларга каршы курамында жез бар фунгицидтерди колдонабыз. Профилактика катары косайттын 200 граммын 10 сотика колдонабыз. Эгерде оорулардын белгиси пайда болсо, курзаттын 250 граммын 10 сотика же квадристин 40-60 миллилитрин 10 сотика 30 литр суу менен беребиз. Жаан-чачын жылдары ар 10 күн сайын чачууну кайталаңыз. Ал эми чоку чириги инфекциялык эмес илдет болуп саналат. Ал кальций элементинин жетишсиздигинен пайда болот. Мозаика вирустук илдет. Каршы күрөшүүнүн жалгыз гана жолу бар. Ал сапаттуу үрөнү тандоо, мителердин түшүүсүн алдын алуу. Эгерде жаанчыл аба ырайы болсо, фунгицидтерди ар 10-15 күндө кайталаңыз. Ошондой эле жыл сайын бир эле фунгицидти кайталап чачуу сунушталбайт. Помидордо савка, мите, желегенеси, күбө сыяктуу бир канча зыянкечтер бар. Савкага каршы биологиялык ыкманы колдонууну сунуштайбыз. Биолабораторияларда өсүрүлгөн габробракон жана трихограмма, алтын көз этномофагдарын савкага каршы колдонуп, жакшы жыйынтыкка жетишсек болот. Ошондой эле бул эң арзан ыкма болуп эсептелет. Андан чыгары химиялык ыкмалар бар. Савка, мите жана күбөгө каршы карагендин 20 миллилитрин, ал эми мөмө бышарына жакын ланаттын 100 граммын 10 сотка берсек болот. Себеби ланат инсектициди өсүмдүктүн курамында бир жумага чейин гана кармалат. Желегенесине каршы инвидордун 50 миллилитрин 10 сотка чачсаңыз болот. Илдеттерге каршы бактафит, лепидоцид деген биологиялык ыкмалар менен күрөшүп атабыз илдеттерге каршы. Бул дагы келечекте биздин продукциялар ошол башка жакка барганда ушундай тазалыгы менен айырмаланышы керек. Андан сырткары биз окууларыбызда бүт агротехниканын баардыгын камтып атабыз. Айдоодон баштап ИНОго чейин бүт дүйнөлүк стандарттар бар. ISO деген, HACCP деген, Global GAP деген. Алардын негизинде биз дыйкандарга түшүндүрүп атабыз. Себеби бул продукция деген муну эл колдонот. Эгер сапаты жакшы болуп, ошол стандарттарга жооп берсе, биздин дыйкандардын кирешеси, түшүмдүүлүгү артат. Помидор бышып жетилүү үчүн 20-25 градус жылуулук, 80-85% нымдуулук керек болот. Плюс 30 градустан ашканда мөмө түйүү акырындайт. Помидор ар кандай бышуу деңгээлинде жыйналат. Тамак аш үчүн же салаттарды консервациялоого толук кызартып жыйноо сунушталат. 3-4 күндүк аралыкка ташуу керек болсо же туздоо үчүн бышып келе жатканда ак саргылт түстө болгондо жыйналат. Алыс жолго алып барууга чоңоюп, ак жашыл түскө жеткенде жыйноо керек. Негизинен помидор массалык түрдө июнь айынан октябрга чейин жыйналат. Ал эми плюс 10 градустан төмөндөгөн учурда өсүү токтойт. Түшүмдүүлүк себип ыкмасынан көз каранды. Бир түп өсүмдүктөн сабагы жайылып өскөн кең жөөктөрдөн орточо сезондо 2 кг түшүм алабыз. Ошондо сезон ичинде 6 тоннага жакын түшүм алсак болот. Көтөрүп байлоо ыкмасы колдонулган жерден сезондо, тактап айтканда 4 айда бир түптөн 4 кг түшүм алсак болот. Жалпысынан орто эсеп менен 10 тоннадан ашык түшүм ала алабыз. Ошондо эрте түшүм алууга мүмкүн боло турган көтөрүп байлоо ыкмасын колдонуу менен 10 сотуктан 10 тонна түшүм алууга болот. Сезондон эртерээк терилгендиктен 18 сомдон сатсак, 1 жылдык табылгабыз 180 миң сом. Өндүрүштүк чыгашага 42 миң сом жумшасак, таза кирешебиз 138 миң сом. Ал эми кең жөөктөрдө өсүрүү ыкмасы менен орточо 10 сотуктан 6 тонна түшүм алабыз. Массалык терилүү убактысында 10 сомдон сата турган болсок, 60 миң сом. Өндүрүштүк чыгашаларга 12 миң сом жумшасак, 1 сезондогу таза кирешебиз 48 миң сомду түзөт. Учурда түштүктө помидордун экинчи сортторунда сатып өткөрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Аймакта кайра иштетүүчү Агропласт заводу иштеп баштаган. Мурда экинчи сорттогу помидорлор жараксыз болуп, талааларда калса, азыр аларды фермерлер кайра иштетүүгө өткөрүшөт. Раньше томаты практически до половины урожая общего оставалось на поле прогнивать, потому что не было гарантированного сбыта. Потому что рынок товарных помидоров, к сожалению, у нас ограничен. До недавнего времени был ограничен только городом Бишкек.
Поэтому сейчас фермер с удовольствием везут помидоры второго сорта, с удовольствием привозят на переработку. Демек, греше дагы өстү десек болот. Пайдалы өсүмдүктү эккен дыйкандардын катары жыл санап көбөйө баштады. Эң башкысы, жогорудагы кеңештерге таянып өстүрүү менен мол түшүмдүн ээси болосуз. Эмесе сизге помидор өстүрүүдө ийгилик каалайлы.